Дастан Асбекович, Ашырбек Бойдович, менің бізге келген бір мағлұматтарды ұғып қойсаңызда, өкіметке айта барыңыз, бірақ мұны жөн қойбайыз. Бұл Минздравтың ішінде частный лавочка пайда болып тұр. Қалағанның жетекшіні жұмысын ұзартып қойдыкен, қалағанның конкурсқа ырғытып қойдыкен, кешінде жұмыстан кетіп ертеңменен келсе креслосында бөлек кіші отырады екен. Бұл менчик айланып алып тұр, Батыралиев деген бір министріміз. Қалағандай пенсионный возраст деп қойды екен, өзі 57-де өзінен кішілерді өлтіріп қойды екен. Өзің қарабай ба? Мына Батыралиев келгенден бастап 120 жетекшіні жұмыстан алып тұр. 9 айдың ішінде 2017 жылы 40 руководителді жұмыстан алып тұр. Эмнени өзгөрттү, эмнени кыйратты, муну комиссия түзүп, же бир ошол тиешелүү комитеттен жумушту топ түзүп караш керек болуп калды. Кудайдын эркесинде жашап атат. Каалаганы өлтөтөт, каалаган жумуш калат, каалаганын эртең менен келбейсиң деп коет. Ошол эле учурда өзүнүн советниги общественный началак Аднаева Нургүл деген айым бар экен. Бизге келген маалыматтар боюнча ал айым каалагандай текшереткен барын, киргенин чыкканын. Ошол эле учурда үч жерден бир донорлордон чоң акчаларды алат экен. 10 миллион кумтор бөлүп берип атса, ага дагы фондко глава кылып коюптур, консультант кылып коюптур, по внедрению лекарственных средств. Мына ушундай, андан бөлөк дагы племянниктерин иштеп аткандары. Себеп жумушта мына биздин мыкты врачтарыбыз Россия менен Казакстанда жүрүшөт жалаң айлыктын айынан. Мына калып калган берди иштеп аткан жетекчилер, ошол союз маалынан бери такшалган профессорлор, докторлор мына бүгүнкү күндө ыйлап атышат. Бул Кудайдын эрке баласыбы деп атышат. Муну кантебиз урматтуу депутаттар? Биз айтпасак ким айтат? Ким көзүн ачат? Бул жамаатты ушул жерде биздин депутаттар арасында мош тааныштары бардыр, жакшы саналаштары бардыр. Мен коллегаларыма айтып коет элем, чындыкты чын деп айталы. Ишти жанакындай алып башаламан кылып, коррупцияга айландырып, каалагандай кылып атса аны да айталы. Менин сунушум бул министрлик боюнча тиешелүү комитеттен жумушчу топ түзүлсүн, иликтеп Дастан Асбекович бизге маалымат берсин. Мына генеральный прокуратурадан бери иш козголгондор, тетиги департамент лекарство обеспечения эмне деген бардактар болуп атканын баары айтып ыйлап атышат. Менмин деген профессорлор мынакей бүгүнкү күндө мөгдүрөп турушат. Урматтуу депутаттар, буга көңүл бөлбөсөк болбой калды. Мен ушуну айтып кетет элем.